О, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Иштериң жакшыбы? Мага бүгүн дем алыш. Кичи базарды көрүп чыгайын деп келдим эле. Оң жакта турган машиналарды көрсөтүп кетейинчи. Бул кандай, эмне деген машиналар бар? Булар мына тоого айдай турган машиналар да булар. Тоо ташка айдай турган. Бул жакта дагы жакшы машиналар бар экен, а? Бул жакта дагы жакшы машиналар. Кечиресиз, кечиресиз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Менде бир маселе бар эле. Эмне маселе бар? Маселени мен чечем. Көрсөңүз, биякта менин машинам бар эле. Ошону, мобу машина реклама кылып, эме кылып берип койсоңуз, мобуга чай ичип коесузбу? Тарткан уялбайсыңбы ушуну суроо бергенден? Жок, сиз туура эмес түшүнүп калдыңыз. Эй, сендейлердин алдынан мамлекет өнүкпөйт. Давай, чыгыш кел. Эй, ушундайлардын алдынан мамлекет өнүкпөйт. Качанганча ушундай коррупция кылып жүрө берет? Эй, жок дегенде өзүнө өзү суроо берип койсо болмок. Эй, мен эмне деп суроо бердим, эй? Ойлонбойт дагы вообще. Урматтуу достор, биздин сиздерге азыркы тарткан машинабыз, бул сиздерге бир аз президентибиз Сооронбай Шариповичтин үйүнүнө окшоткондон байланыштуу подписчиктерибиздин суроолору боюнча тамаша катары, күлкү катары, юмор катары сиздерге тартуулаган болчубуз. Негизи бул машина сатылат. Бул машинанын баасын дагы көрсөтөбүз. 6300 доллар сураптыр. Телефон номерди көрүп, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. 2005-жылы чыгарылган. Оплачивается после окончания работы. Оформление договора через Сиздерге ички салонун дагы көрсөтөбүз. Мына, өтө жакшы. Көрүп тургандай, бирок көп Приустарга караганда баасы дагы орто баада, жакшы, келишимдүү. Сүйлөшүп туруп алып кетсеңиздер, айдасаңыздар болот. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, артынан дагы көрүнүштөрү жакшы. Биз дагы деле улантабыз болбосо. Бул Toyota Ipsum, 98-жылы чыгарылган, объем 2 экен. Баасы 2800 доллар сураптыр. Мындан Subaru Forester, 185 000 километр жүргөн, 2002-жылы чыгарылган, объем 2, турбо таймер дагы бар экен. Бул унаанын обмен дагы кылат экен, башка унааларга обмен. Баасы 3900 доллар. А продаю Toyota Ipsum S 2002 года выпуска в новом кузове белого цвета, черный салон. Состояние Мунун жанында хорошее. Прошу 4500 долларов. Toyota Estima турат. Ушуну дагы көрсөтөбүз. Toyota Ipsum S 2002 года выпуска в новом кузове белого Объем 2.4, 4500 доллар сураптыр буга. Мунун жанында Toyota Ist көрсөтөбүз. 2003-жылы чыгарылган, объем 1.5, 4300 доллар. Биз дагы деле кайра улантабыз бул жактан. Бул жерде кара түстөгү Toyota Ipsum'ду көрсөтөбүз. Правый руль, номер дагы 47 47. Бул 2001-жылы чыгарылыптыр. А, рассрочка бересиңерби? Жок, рассрочка эмес, үчүнчү. А, түшүнүктүү. Баасын жазып салыпсыңар да ошо. Булар жери канча? 3-3. 3-3, а? Аны айтып кет. Менде кичине эмеле. Косяктары бар, а так вообще шикарно машина. Башка проблемалар жок. Состояниясы, мотор, коробка зыңкпы? Зыңк, байке. Ходовойчу? Ходовой, ходовой. Ходовой да зыңк. Недавно. Көрсөтүп койбойсуңбу? А? Көрсөтүп койбойсуңбу? Байке, мага тартып турасыз. О жерде. Мына, достор, бул жагында көрүп алыңыздар, мына мотор жактарда зыңк, состояниясы идеал деп бул жакта ээси менен сүйлөштүк. Мына жасалчу жерлери барбы дагы, мисалы, же баасын Эме келишимдүү? Мотор саторлорун жасайсың, только кузовунда кичине эме вложение, эме да. Ну там тазараак кармагыңыз келсе, ичин эметиш керек, химчистка кылыш керек. Салонго химчистка жасаш керек экен да. Химчистка жасаш керек. Бул жактан сырткы кузовуна бир аз жасатыш керек экен. А так ходовой, мотор, коробкасы, баары жакшы деп бизге айтты. Көрүңүздөр, баасы 3300 долларга окончательно берет экен. Toyota Ipsumга кызыккандар болсо, көрүңүздөр. Биз кийинки унааны улантабыз. Куплю малолитражку Demio Honda Fit. Биз дагы деле улан көрсөтүүнү улантабыз. Honda Odyssey, 2.3 объем, жылы 2002 жылы чыгарылган, баасы 4300 доллар деп жазып коюптур. Короткие сроки. Бул жерде Toyota Mark, 2003 жылы чыгарылган, объем 2, баасы 5200 доллар экен. О, 5500 доллар деп жазылып турат, көрүңүздөр. Биз мунун жанында Honda Accord'ду көрсөтөбүз. Honda Accord, объем 2, 2005 жылы чыгарылыптыр, баасы 5200 доллар. Биз мунун жанында Honda Step деген Spada турат, ушуну көрсөтөбүз. Бул Spada объем 2, 320 миң километр жүрүптүр, жылы 2003 жылы чыгарылган, 5800 доллар сурап атат экен. 25 99 872 38 25. Газ, бензин дагы бар экен бул унаада. А внимание, продает Toyota Tundra 2005 года выпуска. О, бул жерде дагы Nissan Teana бар экен, объем 2.3, жылы дагы 2003 жылы чыгарылыптыр. Сыртынан абалы жакшы көрүнүп турат, титандары дагы көзгө жагымдуу экен. Кызыккандар болсо, номерин көрсөтөбүз. 3800 доллар сурап атат экен. Цена 1100. Бул жерде баклажан цветтеги Honda Step деген Spada турат, 2004 жылы чыгарылган, объем 2, срочно, срочно деп сатылат деп жазыптыр. Баасы 5800 доллар. 5899 доллар деп 99 долларды дагы кошуп жазып коюптур Ысык-Көл номеринде. Бул жерде дагы Honda Step Spada турат, ак түстөгү, 2004 жылы чыгарылган, объем 2, үстүндө люк дагы бар. Астында юбкалар дагы бар экен, көрүңүздөр. Баасы 7200 доллар. Жакшы стептердин бирөөсү десек болот, көрүңүздөр. Кызыккандар болсо, номерлерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул жерде Mazda Demio'ну көрсөтөбүз, ак түстөгү, 2003 жылы чыгарылган, объем 1.5, 3950 доллар сурап жатыптыр. Бул жерде көк түстөгү Honda Step RF 2 турат, 2000 жылы чыгарылган, объем 2, 4WD, баасы 4500 доллар. Үстүндө даяр багажник дагы бар экен. Бул жерде дагы ак түстөгү Toyota Wish, 2004 жылы чыгарылган, объем 1.8, 5400 доллар. 2002 жылы чыгарылган, объем 1.5 Toyota East, 4500 доллар. 8-10 расход кылат деп жазыптыр. Бул жерде Nissan Skyline турат, 2006 жылы чыгарылган, объем 2,5, 3800 доллар. Пробеги 168 000 километр жүрүптүр. Subaru Legacy, 2000 жылы чыгарылган, объем 2, без турбина, 3500 доллар. Ак түстөгү Honda Stream, 3500 доллар. Акыркы унааны көрсөтөбүз сиздерге. Honda Fit, 2003 жылы чыгарылган, объем 1,3. Абалы жакшы, көрүп турасыздар. Все родной деп жазылыптыр, состояниясы жакшы. Кызыккандар болсо, чалып сурап көрүңүздөр. Биз дагы деле болсо унааларды тартууну улантабыз. Видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басканды унутпаңыздар. Көрүшкөнчө сак саламатта отуруңуздар.